Атасына окшошуп экен. Баймундуздан өткөндө атасын тарттым эле. 270ке карамарткабы, бир жака сатылды деп атат го. Анын мунун үкелерин дагы, кунан чыкмаларын дагы саттым деп айтып аткан. Азыр ушул аттын маалымат. Бул зат ушу үйрүгө гарантиясы бар. 4 жыл үйрүгө койдум. Кулундары жакшы түшүп атат. Теги боюнча айтыңыз. Теги болсо ошол эле Кочкор-Атадагы Усман Алин. Ошол аттынбы? Башка жерде аттын баласы экен. Түз баласы. Ошол жерде аттын түз баласы. Ооба. Анда санда чабып аттым. Бул аттын маалыматын мен сиздерге толуктап алып берейин. Ат сүйүүчүлөр, ассалому алейкум. Баймундуз айылында кайрадан эле ошол тектүү кыргыз жылкыларын тартып, маалыматын бергени мына баштадык. Аталарын да кошуп өтөйүн, маалыматын ата энесинен алып берейин. Аттын ээси өзү Москвада экен, кичине иштери болуп калып, анан сатууга коюп атабыз дейт. Бул жерде ушул айылдын ушул иниси. Кел, иним, бунун жашы кандай болду, кайсы аттын баласы, маалыматын берели. Бул Нокендеги Кочкор Атадагы. Кочкор Атадагы. Алба. Осмон Ала абанын күрөң атынын балдары. Бул жерде мына Баймундузда көк ат болгон, ошонун эң чоң балдары ушул. Өткөнкү тартылып сатылган көк аттын биринчи балдарыбы? Ооба, ошонун биринчи балдары. Жакшы экен. Жашы эмне болуп калды? Жашы жазга кунан болуп калды уже. А бул сатылбай турган нерсе болчу, эми кичине себептер болуп калды, сатылыш керек болуп калды да. Себептерин айттың эми. Алла таалам жеңилинен берсин. Ден соолугу жакшыбы? Футбол жебитиши жакшы, оно бир оң бутунда кичине шишиги бар. Ошо. Тизеси. Тизеси. Акурга уруп алганбы, кичине шишик болуп калыптыр. Жакында элеби? Ооба. Ошо көлкүлдөп турат, а? Ооба, а так башка жеринде айыбы жок, бутунда, туягында, жебитишинде баардыгы жакшы. Курчпу? Курч, өтө курч, жеңил. Кышында ашырып чаап ойноп калат дейсиң мына баланы. Катуу чуркайбы? Ушу бала чаап атты да жалаң эле. Ашырып берип, така булактарда барып кичине кичине чабып атты. Жакшы. Дагы жаш да, бул жаш бала. Бирок аты минген эмес буга чейин деле. Ушу биринчи аты ушу, атасы ушуга энчилеп алып берди эле. Баасын канча деп атат, иним? Баасын 180 кеми бар деп атат. 180 кеми бар. Кайсы номерге чалабыз? Сенин номериңе чалабызбы? Жок, акамдын номерине чаласыңар. Айтчы. Мен эмнеде, телефондо сразу карап. Телефонуна карай бер, айта бер. 79 менен экен. +996 779. 44. 44. 58. 58. 30. 30. WhatsApp прямой барбы? WhatsApp прямой бар. Жакшы экен. Аттар бул өспүрүм Баймундуз айылында. Кимге жакса, кабарлаша бересиздер. Жакындан тартайын. Атасына окшотуп атасыңарбы фигураны? Жазга 3 жаш болуптур. Өтө зирек, курч дейт. Омуроо, туяктары. Мынау тизе көлкүлдөп калыптыр, кичине ушул жерди уруп алды дейт мынуну. Эмеге могу бош көрдүңөр. Акурга уруп алган окшойт дейт. Жаш бала деле жакшы билбейт экен. Уруп алган окшойт деп азыр көрүп атабы. Мындай кылчы, иним. Оозун ачтырабы? Азы сай элекпи? Жок, азы жок экен, э? Жакшы экен. Көз. Мына жак кайда? Мына жак кайда? Ушундай дээр. Болду эми. Ошол жерденчи. Кичине бул оңго солго тайыңын башкарылганын көрсөтүп кой, э? Көк бет экен бирок. Андай гыжырлуу экен, э?